саламатсыңарбы урматтуу окуучулар силер менен экран аркылуу кайрадан көрүшүп жатканыма кубанычтамын 9 класстын оқучылары үчүн кыргызстан тарықынан сабагыбызды баштайбыз силер менен сабакта мен тарық адам жана коом мугалими мусаева Женгішкүл кусейиновна кыргыз элинин чыгаан акындарынын бири жолон мамытовдун ыр саптарында ата жұрт қиын күнгө қабылғанда айлансын ар бир уулуң чагылганга дегендей биздин мекенибиздин келечегинин сілерге силерге намыскөй мекенчил адамдардан болосыңар деп ишеним артуу менен кең келечек каалаймын келгиле балдар сабакты өткөн теманы еске салуудан баштайлы суроого көңүл бургула таблицанын сол жагындагы окуяларга оң жагындагы сөздөрдү дал келтиргиле кана ойлонған ойлонгон болсоңор анда текшерелик туура жообу тигине түстөр менен берилип турат бир жылы февраль революциясында падыша тақтыдан құлады 1917 жүз он жылы октябрь революциясынын пролетариат диктатурасы орнады Граждандық соғыш мезгілінде аскердік коммунизм саясаты жүргізілді. жаңы экономикалық саясаттын убагында азық түлік салығы киргизилди кыргызстандагы жер су реформасы екі этапта жүргізілді. балдар кийинки тапшырмаға көңіл бөлгүлө бүтпөгөн сөйлемді толықтағыла нечен бері мамлекет мамлекеттүүлүгүнөн ажыраған қырғыз қалқына эркиндикке жол ашқан бұл 1917 жылдағы ұлу жүз он революциясы Бұғысы 1905-1907 жылдардағы 1 бешинчи орус революциясы всы 1917 жылдағы тогуз буржуазиялық демократиялық революциясы Қанавалдар, балдар ойлонуп жооп келгиле жооп берген болсоңор жообуңарды текшерип көрөлүк балдар туура жообу албетте а, а варианты нечен кылымдан бери мамлекеттүүлүгүнөн ажыраган кыргыз калкына эркиндикке жол ачкан бул 1917 миң жылдагы улуу октябрь социалисттик революциясы демек балдар бүгүнкү сабагыбызда бул революциядан кийинки кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн калыбына келтирилиши тууралуу сөз кылабыз бүгүнкү сабагыбыздын темасы кыргыздардын мамлекеттүүлүгүнүн түзүлүшү жана жыйырманчы кылымдын жыйырманчы отузунчу жылдарындагы кыргызстандын коомдук саясий турмушу бүгүнкү сабакта балдар силер кыргыз мамлекеттүүлүгүн түзүү жолундагы саясий тарыхый окуяларды аныктайсыңар улуттук интеллигенциянын өкүлдөрүнүн саясий ишмердүүлүгүнө баа бересиңер жайлоо совети жана жергиликтештирүү саясий иштеринин маанисин анализдейсиңер балдар силер падышачылыктын мезгилинде кыргыздар түркстан генерал губернаторлугунун жети суу сырдария фергана жана самарканд областтарына киргизилип бири биринен алыстатылып бытыранды абалга туш болгондугун билесиңер совет бийлиги орногондон кейін түркстан генерал губернаторлығының аймағында Түркістан автономиялуу советтик социалисттик республикасы түзүлүп кыргыздар дағы деле бұтыранды бойдон анын құрамында кала берген бул областарда кыргыздар башка улуттарга караганда азчылыкты түзгөндүктөн алардын кызыкчылыктары этибарга алынбай калган кыргыздардын ассимиляцияга кириптер болуу коркунучу туулган тоолуу кыргыз областын түзүү мына ушундай кырдаалда болгон 1921 миң жылы алматыда болгон кеңешмеде биринчи жолу түркүстан ассрнин курамында тоолуу кыргыз областын түзүү маселеси көтөрүлгөн бирок анда бул маселе чечилбей казак ассрине жети суу жана сырдария областары берилмек болот бул чечим кыргыздардын саясий абалын бир кыйла оордоткон анткени кыргыздар мурда бир автономиялуу республиканын курамына кирсе эми эки автономиялуу республикага бөлүнүп калмак буга макул болбогон кыргыз интеллигенциясынын алдыңкы өкүлдөрү жусуп абдрахманов ишеналы арабаев абдыкерим сыдыков бир миң жылы мартта кыргыз уездерин бөлүп өз алдынча тоолу кыргыз областын түзүү сунушун кайрадан көтөрүшкөн бир миң тогуз жүз жыйырма экинчи жылы жыйырма бешинчи мартта түркстан компартиясынын борбордук комитетинин секретариаты түркстан республикасынын курамындагы тоолуу кыргыз областын түзүү жөнүндө чечим чыгарган жыйырма алтынчы мартта болсо түркстан борбордук аткаруу комитетинин кичи президиуму курамында пишпек каракол нарын уездери жана олуя ата уездинин тоолуу бөлүгү кирген борбору кочкор кыштагында жайгашкан тоолуу кыргыз областын түзүү жөнүндө чечим кабыл алган башкача айтканда бул областка кыргызстандын түндүгү гана кирип ал эми түштүк кыргызстандагы кыргыздардын тагдыры фергана өрөөнүндө тынчтык орногонго чейин убактылуу ачык калтырылган эми балдар жусуп абдрахманов тууралуу документалдуу тасмадан үзүндүнү көргүлө абдрахманов кыргыздын көрүнүктүү саясий ишмери ташкындуу тагдыр ээси кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн түптөөчүлөрүнүн бири 1924 жылы советтер союзунда улуттар аралык ажырамдашуу аракеттери башталганда кыргыздын көрүнүктүү уулдары биригип байыркы кыргыз элинин өз алдынча мамлекети болушу керек деген чечимге келишет биринчи варианты боюнча кыргыз сср түзүлмөк союздук бул кыргыздар эмес казактар ал кезде жыйырма алтынчы жылга чейин казактарды деп жүрүшкөн Бізді кара кыргыздар деп жүрүшкөн Қырғыз ссср түзүлөт ошол қырғыз сссрдин курамында кара кыргыз автономиялы облус биздин қырғыздын жетекчилери экиге бөлүнүп алып бирөө қазақтардын курамында болобуз деп, бирөө рсссрдин курамында болобуз деп. анан баягы рссрдин курамында болобуз дегендер жеңип чыгат түркүстандан бөлүнүп өзүнчө түтүн болатабыз дегендердің башында жусу абдрахманов да та болгон тагдыры татаал тарыхы бай кыргыз элин бириктирип пайды пайдубалын түзүүнү эңсеген автономдук облусту өзүнчө мамлекет кылсам деген ойын ачык айтып максат кылат кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн калыбына келтирүүнүн совет доорундагы алгачкы баскычы болуп 1924 жылы 14 октябрда түзүлгөн қара кыргыз автономиялы облусу эсептелет Қырғыстан Түркістан айысырының құрамынан шығып, түзден түз рсфсрдин құрамына кірген. 1925 жүз жылы 25 майда расмий аталыштан қара сөзү алынып салынып балдар қырғыз автономиялы облысы болып аталады. 1926 жүз жылы 1 февралда Бүткіл россиялық борбордық атқару комитетінің президиумы қырғыз облысын россиянын құрамындағы автономиялы республикаға кайра түзүү бойынша токтом қабыл алған жүз жылы кыргыз асри кыргыз советтик Социалистик республикасына айландырылған. кара автономиялы автономиялуу областы түзілгенден кейін Қырғызстанда партиялық, жана советтик бейлік органдары ұйышылған. 1924 1 жылы 1 октябрда уақтылуы өзгөчө башқару формасы РЕФКОМ кергізіліп, анын төрағалығына иманалы айдарбеков бекеген. россияның Коммунистик партиясының қырғыз обкомының партиялық бюросының бірінші секретарлығына михаил каменский ал эми экинчи секретарлыгына жусуп абдрахманов дайындалган өткөн кылымдын жыйырманчы жылдарынын экинчи жарымында эл башкаргандар кыргыз кызматкерлери ич ара бөлүнүп интеллигенция арасында пикир келишпестиктер кызып саясий абал курчуп турган бийлик үчүн күрөшкөн эки топтун ортосундагы жаатташуусу күчөгөн мындай жаатташуу большевик каменский кыргызстан партиялык обкомунун биринчи катчысы болуп келгенден кийин ого бетер курчуган каменскийдей болгон адамдарды жусуп абдрахманов чөнтөгүндө парт билети бар колонизаторлор деп атаган анткени каменский сталиндик үлгүдөгү жеке билігін бекемдөөгө аракеттенген Жүсіп абдрахманов жана құлов жетектеген араздашкан екі топты жараштыруының ордына аларды қайра қайраштырған. кудайкулов жетектеген топко колдоо көргөзгөн бир миң тогуз жүз жыйырма бешинчи жылы март айында жусуп абдырахманов кызматынан бошотулуп билимдүү тажрыйбалуу жана бийик абройлуу жергиликтүү кадрлардын бири иманалы айдарбеков областтык аткаруу комитетинин төрагалыгына шайланбай калат бул мезгилдеги социалдык экономикалык жана саясий оор абалды топтук араздашуулар андан ары курчутту каменскийдин кыргызстанда топтук күрөштү күчөтүп авалды ого бетер тата алданқан саясаты оппозициянын түзүлүшүнө алып келди так ошондо мамлекеттик кызматта иштеген санаалуу адам аймактагы маселелерди айтып чыгып кат менен борбордук бийликке кайрылган анда каменский башында турган партиянын кыргыз обкомунун саясаты сынга алынган алар 30 отузчулар деп аталышкан эмне үчүн отузчулар анткени қат автономиялық облус аймағында бийликтин аткаруу бутагында иштеген отуз кызматкер тарабынан жазылған. алардын арасында абдыкерим сыдыков ишеналы арабаев иманалы айдарбеков абдыкадыр орозбеков өңдүү кыргыздын каймактары болгон отузчулардын башчысы жана идеялык шыктандыруучусу балдар абдыкерим сыдыков эле эми бул улуу инсан тууралуу тасмадан үзүндүгө көңүл бургула кыргыз элинин тарыхында абдыкерим сыдыков өзгөчө орунду ээлеп аны тарыхчылар бир ооздон кыргыздын ата түркү деп аташат америкалыктардын вашингтондой поляктардын пилсуцкийдей түрктөрдүн ата түркүндөй француздардын дегголундай журт башчысы болчу журт атасы болчу инсан барбы деген суроого белгилүү тарыхчы зайнидин курманов абдыкерим сыдыковду баса көрсөткөн абдыкерим сыдыковдун кыргызга кылган кызматы мамлекеттүүлүктү түптөөдөгү аракеттери тууралуу ачык айкын эгемендүүлүк жылдары гана айтууга мүмкүнчүлүк пайда болду совет доорунда далай жылдар бою абдыкерим сыдыковдун эмгегин бааламак турсун атын атоо кооптуу эле улуттун кызыкчылыгын ойлоп элинин кең келечегин өзүнүн өмүрүнөн өйдө койгон абдыкерим сыдыков кыргызстандын жаңы тарыхында өзүнүн татыктуу ордун кийин гана ээледи эмне маселелер жазылган бул катта үч барактан турган бул катта Партияның қызматтық дайындоолору туура емес жүргізілгендігі анын негізінде эл чарбасы ақсап, халық арасындағы жер бөлүштүрүүдө тең укуктуулук сақталбай жатқандығы ошондой эле билим берүү боюнча кескин сындарды айтуу менен жалпы бийлик өкүлдөрүн аталган маселеге көңүл бурууга үндөгөн отузчулар жалпы сегиз талап коюшкан эгер ал шарттар аткарылбаса өздөрүнүн кызматтан алуусун суранган бир миң тогуз жүз жыйырма бешинчи жылы он экинчи июнь күнү кыргыз автономиялык облусунан москвага отузчулардын каты жөнөтүлгөн бул каты менен оппозиционерлер кыргыз обкомунун советтик органдарынын ишинин майда баратына чейин кийлигише берген коммунисттик партияга айбат көргөзгөн эми буга коммунисттер кандай мамиле кылышкан кандайча кабыл алышкан ысык көл нарын компартиясынын аймактагы өкүлдөрүнүн чогулуштарында аталған қол қол қойған мемлекеттік қызметкерлерді чагымчыл деп айыпташып аларды сот тартуға шақырған. 30-шылардың қаты жоғары жақтан терең анализге алынбастан «Улут ұлтшыл деген мүнөзді бағаланған. ошол эле жылы 30-шылардың басшылары партиядан шығарылып, жетекшілік қызметтерден алынған. совет бийлигинин негизги милдеттеринин бири көчмөн айылды советтештирүү болгон кыргыз ассср түзүлгөн мезгилде кыргызстандын калкынын басымдуу бөлүгү көчмөн турмушта жашашкандыктан алар жайкысын малы менен жайлоолорго көчүп кетишип узак убакытка чейин өздөрү жашаган аймактардын территориалдык административдик жана коомдук саясий борборлорунан алыстап кетишкен бул алардын арасында совет бийлигинин начарлашына алып келген алыскы жайлоодогу малчылар арасында партиянын таасирин күчөтүү советтештирүүнү активдештирүү максатында 1927-1933 тогуз жүз жыйырма жылдары кыргызстандын тоолуу аймактарындагы совет бийлигинин кыска мөөнөттүү органдары болгон жайлоо советтери түзүлгөн алардын ишинин мөөнөтү 15 майдан 15 сентябрга чейин белгиленген жайлоо совети ошол аймактагы бийликтин жогорку органы болгон жайлоо советинин ишмердигин карап көрөлүк мамлекеттик тартипти коомдук коопсуздукту коргоо революциялык мыйзамдуулукту камсыз кылуу чарбалык турмуш тиричилик маселелерин чечүү борбордук органдардын декреттерин токтомдорун ишке ашыруу финансылык органдарга жардам көргөзүү болгон жайлоо советтери суусамырда алайда көк ойрок арпа жана ысык көлдүн сырттарында кийинчерээк кыргызстандын бардык жайлоолорунда түзүлгөн совет бийлиги орноп социализмди курууга киришкен мезгилде башка улуттук чет жакалардай эле кыргызстанда өнүккөн өнөр жайы улуттук жумушчу табы улуттук интеллигенттери болмок турсун кат тааныган сабатсыздыгы жоюлган адамдардын саны эң төмөнкү көрсөткүчтөй эле Совет билігі орнығындың 9 жылдан кейінгі көрс өткішке қайрылсақ балдар. 1926 жылқы көрс боюнча бойынша, өнөржай ешқаналарында іш ештеген жумушчулардын саны 1600, саватту қырғыздардың саны 510 мен қырғыздың 19 менге жақыны, алар қалқтың 3,10-7% түзішкен. Бұлардың басымдыу бөлігі революциядан кейін білім алган жаштар болгон Білім алуға мүмкүнчүлүгү барылар, бирин экин гана адамдар болгон облустук уюмдар менен мекемелердин аппараттарында алтымыш үч гана кыргыз же болбосо кызматкерлердин он бүтүн ондон беш пайызын гана түзгөн жергииктештирүү деп аталган партиянын саясаты сабаттуулардын санын көбөйтүп кадрларды даярдоого багытталган жерктештирүү саясатынын социалдык мазмуну улуттук кадрларды даярдоо жергиликтүү элдин тилин билбегендерге тил үйрөтүү болгон кадрларды даярдоо жергиликтүү кадрларды кедей катмарлардан көтөрүү каралган борбордук райондорго стажировкага практикага жөнөтүлгөн кыска мөөнөттүү курстар уюштурулган окуу жайларда партиялык агартуу системасында окутулган ошентип совет өкмөтүнүн жергиликтүү калкты көтөрүүгө шарт түзүп берүүсү менен советтик жана башка мамлекеттик органдарга жергиликтүү калктын өкүлдөрү көбүрөөк тартыла баштаган балдар сабакты бышыктоо максатында суроолорго жооп берип көргүлө тоолу кыргыз областын түзүү үчүн активдүү күрөшкөн кыргыз интеллигенциясынын өкүлдөрүн белгилегиле а варианты абдрахманов арабаев сыдыков б абдрахманов кудайкулов арабаев в варианты арабаев сыдыков бабаханов қана балдар ойлонуп жооп беребиз келгиле балдар жооп берген болсоңор текшерип көрөлүк албетте туура жообу а варианты деп жооп берген окуучулар азаматсыңар биз ушул улуу инсандар түптөп негиздеп берген кыргыз мамлекетибизди көздүн карегиндей сактап мындан аркы өнүгүшүнө өз салымдарыбызды кошуубуз керек эми кийинки суроону карайлык отузчулардын кадамы кандай бааланды а демилгечилери партиянын катарынан чыгарылды б қызматкерлер чағым-чыл деп айыпталды в Қағазға қол койгондор жұмышынан айдалды г ата тегіне тегине чейин текшерүүлөр жүргізілді. биринчи вариантында айтылғандардың бардығы ғамтылған, екінші вариантында а б в үчүнчү вариантында а б г төртінші вариантында а в г Қанавалдар, ойланып тура жоу беру әрекетін аракетин келгиле ойлонгон болсоңор жообуңарды текшерип көрөлүк албетте туура варианты биринчи вариант деп жооп берген окуучулар азаматсыңар отузчулардын қаты партияны бөліп жаруға бағытталған бай қылық қатары катары бааланды алардын тағдыры тагдыры алды алдыда болучу сабақтардан білесіңер. анда эмесе балдар бүгінгі сабагыбызды жыйынтыктайлы балдар сілер бүгінгі сабакта кыргыз мамлекети татаал саясий талаш тартыштын негизинде түптөлгөндүгүн тарыхый окуялардын ченеминде аныктай алдык жусуп абдырахманов абдыкерим сыдыков баш болгон улуттук интеллигенциянын өкүлдөрүнүн өрнөктүү ишмердүүлүгү биз үчүн баа жеткис экендигин бааладык көчмөндөрдү советтештирүүдө жайлоо советинин ролун улуттук кадрларды даярдоодо жергиликтештирүү саясаты чоң роль ойногондугун түшүнө алдык бүгүнкү сабакта пайдаланылган документалдуу тасмаларды балдар Ютуб каналынан толук көрүп алсаңар абдан жакшы болот ушуну менен балдар биздин бүгүнкү сабагыбызга бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетти мен сілерге өз біліміңерді өз алдынча тереңдетіп жатасыңар деп ишеним білдірем. Гөңіл бурганыңарга рахмат саламатта қалғыла!